Ак үйдөн гана бүгүн пайда жок. Акындын иши ушул экен, айткандан бөлөк айда жок. Кеткенинен да пайда жок, келгенинен да пайда жок. Кең келес укпайт, эл угат. Бүгүнкү ишти гана айтам, айла жок. Эртең, эртең, эртең деп, эртеңдери болгончоң эссиздериңе телтеңдеп, кошомат менен күн көргөн кокуй күндөрдү ким көргөн? Араң, араң, араң деп, анан, анан, анан деп, ананың анан болгончоң, адамдын башын адам жеп, адалдын гана башын арам жеп, жалаң карыздар менен күн көргөн биздей катуу күн гана элди ким көргөн? Ай, көл Манас урпагы, силер элди күрө койдуңар. Аталар мурас калтырган жерди күрө койдуңар. Кандын көбүн төгүшкөн, каректей сактап келишкен төрдү күрө койдуңар. Урпакка мурас ашырган, улуунун сөөгүн жашырган көрдү күрө койдуңар. Карыз алган акчага каракчы гана чоңдор болдуңар. 30 жыл тынбай жедиңер, опкоктор гана, качан тойдуңар? Оюлуп түшкүр чириктер, окшошуп гана алып жедиңер. 30-40ың биригип, топтошуп алып жедиңер. Экиден үчтөн ырсаңдап, достошуп алып жедиңер. Анан бири бириңерге шылташып, мен тазамын дедиңер. Силер кыргызмын десең, шегим бар, менимче кылымдыга бузук тегиңер. Жалмагандан чарчабас жаагыңар гана, о сыңгырлар, башкага тийбей кесирип, башыңды жутуп тыңгырлар. Ким ишенет силерге, киши болбой кургурлар? Кечээкиң Абдыкерим Сыдыков, эрдин каны ургурлар, Абдырахманов Жусуптай шердин каны ургурлар, Теңир тоонуң айданбай тентип бир гана өлгүр кузгундар. Каныбызга муң салып зилдеттиңер, бетсиздер, кайран элдин кадырын кирдеттиңер, бетсиздер, ичибизге муң кылып зилдеттиңер, бетсиздер, ишенимин кыргыздын кирдеттиңер, бетсиздер. Парламент деп жыйылган, азыр топко калдык ишенбей. Парага көзү жайнаган сотко калдык ишенбей. Агып кирген арам пул, агып чыккан арам пул, поско калдык ишенбей. Элдин башын талаган. Эки башка караган, бүгүн доско калдык ишенбей. Өзгөчөдөн ким байкуш өксүп кире турган, эл байкуш өксүгүн элдин айтам деп өпкөлөгөн мен байкуш, өкчөп өкчөп коңшуга өтүп жаткан жер байкуш, өзү көксө өлүмүш өкмөтүң бир байкуш. Айрыкчадан ким байкуш азап чеккен, эл байкуш арманын элдин айтам деп акынсынган мен байкуш, арыш арыш кетилип ар кимге гана кеткен жер байкуш, акчалууга жыгылган, атасындай сыйынган аппалиң ак үйүңдагы бир байкуш. Эсиңер бардаң этек жаап оңолсоңор жарашмак, кечээки 90 эрдин ордуна же 90уңар ак кепин оронсоңор жарашмак. Өлкөнүн атын булгабай, өксүкөң элди чулгабай жоголсоңор жарашмак. Атылган балдар ордуна алтымышың ак кепин оронсоңор жарашмак. Же жыйганыңарды жыйынып жыртаңдабай өлкөдөн тезирээк жоголсоңор жарашмак. Алыстап гана сиңдиң, эй, асманга арман күн айкөл Манас ураны ач баладай ыйладың ата журттун оюбалы. Ар кимдин тийсин өзүнөн, атпайга тийбей зыяны. Аз аздап сууп баратат асыл элдин кыялы. Агайын чөксө жөрмөлөп, акмактын бети өңдөнөт тигинден ак үйдүн калың дубалын. Көрүнбөй гана сиңдиң, эй, асманга бир кезги көк жал Манас ураны. Көп жаштардын аз аздан көмүлүп баратан кыялы. Көз жаштан коркпос иттердин көзүнөн гана чыксын убалы. Көрүнсүн кара башына, көп элге гана тийбей зыяны. Көпчүлүк чөксө жөргөлөп, көктөрдүн бети өңдөнөт тигинде көк үйдүн калың дубалын. Эл үчүн гана төккөн тер кайгы, элди жеген пестерге 50 гектар жер кайгы. Эркинче саткан чет элге эчен эчен кең кайгы. Калк үчүн өткөн күн кайгыңа, калкты жеген пестерге кабаттап гана салган үй кайгы. Эй, жарыместер, жакында жазданасыңар топурак, акыры жан баштайсың бир жайдың. Мадыр айткан буларды эл экенин билишпейт, Манастын каны төгүлгөн жер экенин билишпейт. Бал деп жутуп жатканы байкуш элдин ак эмгектери экенин билишпейт. А бир кездер келет, ишенем, билимдүү гана урпак иликтейт арамдардын кылганын, ошондо абийирге салып жиликтейт. Эй, силкилдешкен жамандар, ошондо силерди кантип адам дейт, силерди гана кантип жигит дейт, эй.